Ушул жекшемби күнү өлкө боюнча 11 аймакта шайлоо өткөнү турат. Эки айылда кезектеги добуш бери болсо, 9-унда кайра шайлоо. Анын ичинде 3-чү жол саясий өнөктүк өтүп жаткан Кара Балта менен Таш Көмүр шаарлары бар. Ошондой эле Кемин, Москва, Карасуу, Араван жана Аксы райондорунун 7 айылында мөөнөтүнөн мурда добуш берүү уюштурулат. Аталган аймактарда 2016 жылы декабрда, андан кийин былтыр майда, сентябрда өткөн шайлоолордон кийин жергиликтүү кеңештердин депутаттары бир пикирге келе албай таркатылган. Буга негизги 2 себеп бар. Кээ бир жерлерде эл өкүлдөрү мэрди же айыл өкмөт башчысын шайлоого кворум чогуу талышкан эмес. Айрым аймактарда болсо көрсөтүлгөн талапкерлердин бири дагы тиешелүү добуш ала албай, кеңештер мөөнөтүнөн мурда таркатылган. Кара Балта шаарында азыркы кезде 8 саясий партия катышып атат. Ал эми Таш Көмүр шаарында болсо 7 саясий партия катышып атат. Ал эми айылдык кеңештин депутаттарын шайлоосунда талапкерлер өзүнө өзү жылдырса да болот, Кыргыз Республикасынын жарандары мыйзамда көрсөтүлгөн жол жоболор менен, же болбосо саясий партиялар дагы талапкерлерин ошол көп мандаттуу шайлоо округдарынан жылдырса болот. Негизинен талапкерлерди дагы саясий партияларды караганда көпчүлүгү ошол эле саясий партиялар, ошол эле талапкерлер. Эми кайра эле ошол жергиликтүү саясатчылар шайлоодо жеңип чыкса, анда кеңештердин иштеп кетишине кепилдик жок. Анткени баягы эле саясий оюндар башталары турган иш. Шаардык жана айылдык депутаттардын пикир келишпестигинен кайра шайлоолорду өткөрүүгө эле бюджеттен 20 миллион сом сарпталган. Тагыраак айтканда ушунча каражат абага кетип, өлкөгө, элге эч кандай пайда алып келген жок. Ал эми кыштактарда жергиликтүү депутаттардын чечимин күтүп турган социалдык экономикалык маселелер көп. 3-4 адамдын саясий оюнунан бүтүндөй айыл жабыркап жатат. Мындалган президент бул жаатта кескин кадамдарга баруу керектигин айтты. Бир эки саясатчынын оюнунан ошол жерде мен шайланбай, айыл өкмөт шайланбай, кайра биз шайлоо окой берип атабыз. Кара Балта шаары бүт элек дагы эле бүт элек. Таш Көмүр шаары бүт элекпи? Ушундай эле бүт айыл өкмөттөрдө бар. Мына ушунда токтош керек, мыйзам өзгөртүү кириш керек. Кириш керек. Мыйзамда бар экен. Мыйзамда мамлекеттик түз башкаруу институту бар. Бирок ал бир дагы жолу колдонбоптур. Президент сөз кылган мыйзам жергиликтүү өз алдынча башкаруу тууралуу документтин 11-чи беренеси экен. Анда төмөндөгүдөй деп айтылат. Жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары тарабынан конституцияга, мыйзамдарга жана башка ченемдик укуктук актыларга ылайык келбеген актыларды чыгарууга, конституциялык түзүлүшкө жана улуттук коопсуздукка тикелей коркунуч келтирүүчү аракеттерди жасоого, ошондой эле мамлекеттин аймактык бүтүндүгүн бузууга, улуттар аралык жана диний араздашууну үгүттөөгө жана козутууга багытталган аракеттер жасалган учурда президент өкмөт конституцияда мыйзамда каралган чараларды көрүүгө, анын ичинде буга күнөөлүү жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын ишин токтото турууга жана соттук чечим чыгарылганга чейин ушул аймакка тикелей мамлекеттик башкаруу киргизүүгө укуктуу. Бирок бул мыйзамда шаар мэрлерин же айыл өкмөт башчыларын президент дайындайбы же өкмөт башчыбы так жазылган эмес. Ошондой эле тикелей башкаруу канча мөөнөткө созулары, ал аймакта жергиликтүү кеңеш таптакыр жоюлабы деген суроолорго азырынча жооп табуу кыйын. Мамлекеттик бийлик ошо жергиликтүү аткаруу органдарын түз бекитип калат жана жергиликтүү кеңеш убактылуу ишин токтотот. Жергиликтүү аткаруу бийлик органдарынын жетекчилерин ошо борбордон шайланып калат. Борбордон буйрук менен бекитилип калат. Бул мыйзамдарга толуктоо тактоо киргизүү зарылчылыгы бар экенин кечээ көрдүк. Тийиштүү мыйзамдарга тийиштүү өзгөртүүлөр киргизилет. Ошондо дагы бул тактык эмес, так эмес жерлери такталып, так жазылып, ачык жазылат деген ойдо. Белгилей кетсек, 2016 жылы конституцияга киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык премьер-министр акимдерди түз дайындайт. Ал эми ага чейин райондук администрация жетекчиси айылдык кеңештердин кошмо жыйынында бекитилип келген. Элизат Эркинтур, Алтын Каныбек уулу, НТС.